Бакыт Мамытов Жалал-Абад шаарында жашайт. Ал бүгүн Ички иштер министрлигинин Жалал-Абадтагы мамлекеттик тейлөөлөрдү көрсөтүү борборунан соттуулугу тууралуу тактама алганы келген. Айтымында бул жерден документ алууда убакыттан уттурбайт. Анан калса төлөмдөрү да электрондоштурулган. Паспортуңуз менен, чегиңиз менен келесиз. Сиз берген, ооба. Мен биринчи жолу эле алып аткан жокмун бул справканы. Мурда дагы экинчи жолу алдым эле. Мурун биринчи Оштон алчу элек. Биринчиден жакшы болду, Ошко барбай эле бул жерден эле Мелисакалага аям кирбей, кийин уудун ичинде болду, по-моему. Анан бияка чыгып калды, 1-2 жыл чыгып калды. Мен билем мурда дагы алганмын, азыр алдым. Кыйла жакшы болуп калыптыр. Эч коррупция деген нерсе жок. Алып чекке салат экенсиң немеге. Анан кайта чегиңди алып, анан мына күн аласың деп атат. Ушул жактары жакшы болуптур. Бирдиктүү терезе режиминде иштеп жаткан бул борбордон ар бир жаран жумушка орношууда. Чет өлкөгө чыкканда курал сатып алууга жана мөөнөтү өтүп кеткен паспортторду алуу үчүн керектүү тактамаларды милиция кызматкерлерине кайрылбастан эле ушул борбордон алып кетүүгө мүмкүнчүлүк жаралган. Бул жерде көбүнчө ошо соттуулугу бар же жоктугу тууралуу аныктаган келишет. Анын 3 тарифи бар. 1 күндүк, 1 сутка, 3 күндүк и 7 жумуш күнү бар. Ал 1 күндүк 211 сом болот, 3 күндүк 106 сом и 10 күндүгү бесплатный болот. Акча төлөнбөйт. Шашылбайм деген адамдар 10 күндүккө тапшырып, акча төлөбөй алып кете беришет. 2 жыл мурда мындай документтерди алуу үчүн борборго же болбосо Ошко барууга туура келчү. Азыр ИИМдин Жалал-Абадтагы бул борбору күнүнө 100дөн ашуун жаранды тейлейт. Азыр мындай бирдиктүү терезе режими Кара Көл, Ала Бука жана Токтогул райондорунда дагы түптөлгөн. Атуулдардын соттуулугун алып салуу боюнча материалдар топтолуп, Ички иштер башкармалыгынын маалыматтык технологиялар башкармалыгына жөнөтүлөт. Бирдиктүү терезе борбору областтын Кара Көл, Токтогул, Ала Бука райондорунда да ачылып, алардын жасаган иштери жана берилген тактамалар боюнча бизге маалымат келип түшүп турат. 2019-жылы ачылган ИИМдин бул мамлекеттик кызмат көрсөтүү борбору өткөн жылы 19663 адамды тейлеген. Ошол эле жылы 171 атуулдун соттуулугу алынган. Жаңылай Болотбекова, Бурканбек Матов, Жалал-Абад шаары.